Жазып отурсаңар болот. Обычно класста эле өтөт элем. Быйыл мына карантин болуп калган үчүн сүрүлүп сүрүлүп кетти. Ошого мени кечиресиңер. Бир жагы, энеңердин катышканы жакшы болду мына сабакка. Бул узак өтүлүш керек, мен баарын жаңгыдай 7 минут, 9 минут кылып өтүп бүтүрүп коем балдар. Урматтуу окуучулар, азыр аттестатталып да калса, ЖРТ жыйынтык чыкса, медакадемияга тапшырасыңар, Политехке тапшырасыңар. Көп көп жакшы ниеттериңер бар. Ылайым, максатыңарга жеткиле. Бирок эң биринчи баарыңардын болочоктогу энелик, аталык бактыңар бар, маанилүү бир бактыңар бар. Ылайым, Кудай ошону насип кылсын. Силер азыр университетке кирейин деп ОРТге даярдандыңар. Эң күчтүү Гарвард университети бул үй бүлө. Эң күчтүү ОРТ. Мен сүйүнүп, түндө келгениңерде, мына эне, рахмат, түндө келишиптир дагы, үйгө машинаны айдап, мен намаз окуп атырган экенмин, жарым саат мени көчөдө күтүп турду булар. Чыгып ошол жерде айттым: силер бир ОРТден өтүп келдиңер, алдыңарда дагы эките катта ОРТ турат, өтө кыйын ОРТ турат. Бул турмуштун ОРТси. Ого эч ким ончо консультация бербейт. Анан бүт өмүрлүк ОРТ бар. Мына ошо экөөгө даяр болуш үчүн азыр мына силерге Кудай деп ушул сабакты өтүп коеюн дедим. Биринчи, болочок энелердин мектеби, аталардын мектеби. Эр мырза, муну ойлосо, мунун өтө катта күчү бар экен. Ата энеңерди эстесеңер, шоктук кыла беришиңер мүмкүн, Эркебай. Лекин келечектеги уул кызыңарды эстесеңер, шоктук кылгыңар келбей кетет. Эгер азыр өтө жакшы окубасаңар, кругозорду өстүрбөсөңөр, ыйман адепти өстүрбөсөңөр, эртеге маленькийлер тили чыкканда, тили чыккыча билбейт. Айтат да бирөөлөр, эр мырза, кыздар, Сезим, Бактыгүл: «Апа, ата, сиз аны мектепте жакшы эле окуган белеңиз өзү?» деп. Мана ушуну ойлогула. Менин атам, менин апам врач, дарыгер, космонавт, инженер, мугалим, татыктуу ата дейиши үчүн, Давлат, азыртан өзүңөрдү жаман нерселерден сакташ керек экен. Ал неме дегенде, колду мындай кылгыла: жаман пейилден сактагыла. Ол жети поколенияларга өтүп кетет экен, бала кызыңар. Ичи тарлык, баакылдыктан сактагыла, зависть. Үчүнчү, эгоист, мактанчактыктан сактагыла, булар өтүп кетет экен. Төртүнчү, камакылдык, бейпаамдыктан сактагыла. Бешинчи, дүнүйакорлук, мансапкорлук, мактоопараздыктан сактагыла. Мына ушу бешта вирустан азыртан сактап барышыңар керек экен. Албетте, менин мына сабагым өтө таң калыштуу. Биз выпускной болсо, аттестат колубузга алып отурсак, агай бизди энелерге даярдап отурат деп. Мына ушу беш нерседен азыр сактабасаңар, кийин сакташ кыйын экен. Вирус өтүп кетет, кан жаныңарга өтүп кетет. Бул сактай турганыңар. Энди өстүрө турган жагыңар. Конспектим бар. Биринчи, адамгерчилигиңерди өстүрүү. Баягы айттым, аалым болуш оңой, адам болуш кыйын деген. Мына ого этият. Баягы Адилет айткандай, беба бечарага, муктаж адамга, ата энеңерге. Устаздарыңарга колуңарды чозо турган, тооду томорсоңор ушинтип тура турган адам бол. Мына бул адамгерчилик. Азыртан өстүрбөсөңөр, эртеге өстүрө албайсыңар. Экинчиси, ыйманыңарды күчөйтүргүлө, тобо кылгыла, Кудай дегиле, ыйман келтиргиле, шүгүр кылгыла. Мүмкүн болсо, убакыт тапсаңар, аз маз ниет кылып намаз окуп койгула. Мына ыйманыңарды. Лекин ыймандын өзөгү, Амир Хасрав Дехлави деген аалым айткан экен: биз ыйман намаздан башталат, бирок намаз эле эмес. Намаз окуган, ыймандуу болуп жүргөн адамдардын дагы өтө чатак иштер болуп калышы мүмкүн, коррупцияга малынып калышы мүмкүн. Мен мынабул китепти жазып атып, балансовкада акыркы точкасын коюш үчүн Кураны Каримди окуп чыктым. Ошондо мындай деген жери бар экен: эң чоң катааны биринчи имамдар, таалим билим аалымдар, намаз окуган адамдар кетирип коюшу мүмкүн. Таң калдым. Ол эмне ката дегенде, менин ыйманым баарынан күчтүү деп айткан замат кетет экен. Караңыздар, казылар, имамдар кетирип коюшу мүмкүн катаны дейт. Ошого эч качан менменсинүүгө барбагыла, ыйманыңарды күчөйткүлө. Кийинкиси, азыр генетиктер аныктап чыгыптыр: балдар кыздарга 70% акыл, паам, парасат энеден өтөт экен, сезим кан. Кыйын. Ошол үчүн билимди күчөйтүргүлө. Парвана, Парвина, анан адеп кулк мүнөзүңөрдү күчөйтүргүлө. Кыздын эң жакшы сеп ЗАГС көйнөгү дейт, бул абийири менен жакшы тарбиялангандыгы экен. Бир силерге кымбат сөздү айтып коеюн: никогда не устаревающий одежда бар дейт, модасы эч качан өтүп кетпейт дейт. Ал мода дейт, жакшы тарбиялангандык дейт. Баардык мода эски боло берет. Жакшы тарбиялуу деген көйнөк, шым, костюм, ЗАГС көйнөк эч качан эскирбейт экен да. Ай, хай, хай, кандай келинди алды яшы коңшубуз деп ар бириңдин чай куйганың, кайната кайненени иззаттаганың, колу коңшуну иззаттаганың, кайната кайненеңе келген мейманды төргө өтүң деп көрпөчө саганыңар, ана ошо силердин эң кымбат көйнөгүңөр. Ошого азыртан өзүңөрдү ушунчалык жакшы тарбиялагыла, кыздар. Кулк мүнөздү энеге керек экен. Мына кара, бизнесим жүрбөй атат, пулду таппай атам, мени мактабай атат, байлыгым, комогум жүрбөй атат деп пешенеси тырышкан, көрүнгөн менен урушкан, жулунган эне болсо агар, ол балдар баардыгы психоз болуп калат, баардыгы эгоист болуп калат экен, баардыгы дүнүйапарваз болуп калат экен. Ушул үчүн бал пайгамбар мына жерде эне отурат, ушу карасаңар, баардыгы бирам Кудай деп захматкаш. Ошондой силер эң биринчи материалдык байлык эмес, рухий байлык, адамгерчиликти. Анан болочок энелерге дагы бир керек нерсе ушул экен. Мени туурагыла, тишиңердин агын көрсөтүп күлүп күлгүлөчү. Аял затынын эң сулуу мончогу, жүздүгү, сыргасы, көйнөгү бул күлкүсү экен. Тишиңердин агыны көрсөтүп аяшыңар келеби, түндө келеби, мейман саар келеби, күлүп тургула. Мана ушу каптарым силерге керек болот. Ошондо барган жериңерден рахмат аласың. Эшикти шаар ачып, досуңуз жок эле, кайненем, кайнатам жок деген күнү келиң деп жазып алган күнү силерге катта эки коюлат экен: паланчынын келини жинди экен. Жинди эмес, ол доктор, академик, Гарвардда окуп келген. Мага десе, о, Арша Алада окуп келсин, баары бир ол двоечник экен. Мына ушу сабактарды силерге эч ким өтпөйт. И бул келин болгон күнүңөр, күйөө бала болгон күнүңөр албайт экенсиңер. Муну азыртан Адилет айткандай калыптандырып барыш керек. Күлүп тургула, вежливый болгула, ак көңүл болгула. Кийинкиси, үчүнчүсү. Урматтууларым, билимдүү болгула. Силердин билимиңер түздөн түз балдарыңарга өтөт. Адабий китепти окугула, энциклопедияны окугула. Илимиңерди өтө күчтүү өздөштүргүлө. Менин апам, менин атам эң күчтүү дарыгер, эң күчтүү агай, инженер дей турган болсун. Эң күчтүү шофер дей турган болсун. Эң күчтүү дыхан дей турган болсун. Эрмырза, менин атам эң күчтүү спортсмен, анан эң жумшак адам десин. Тогуз табышты катарыга жарып жиберет, лекин битта чымынга азар бербей турган атам бар, онун аты Эрмырза дей турган болсун. Ошого өзүңөр даярлагыла, билимиңерди күчөйтүрүш керек экен. Кийинкиси, бул айныкса кыздарга, анан балдарга паам парасатты өстүрүш керек экен. Сарамжалы сар иште, ар бир иште париште деп, кийген көйнөк халатыңардан баштап, көчөдө, айылда жүргөнүңөрдөн баштап, оромолуңар кыйшайып, бир сүйлөгөндө гүлдөп жүрсөңөр болбойт экен. Ушуга өзүңөр даярлагыла. Сөзүңөр шунчалык мээримге толуп, адеп ахлак болуп, музыкадай болуп чыксын экен. Кийинкиси, эмгекчилдикке тарбиялагыла. Эмгек, захматкаш. Түндө болсо эми идиш аякты жууп, нанды жаап, дагы эле күлүп, кайнеңердин төшөгүнө салып, түнгө жатышыңызга ыстык чай башыңызга коюп коеюнбу? Саар менен туруп жакшы жатып турдуңузбу? Муну кара, бу гаптарды кара. Башыңыз ооруган жокпу? Ушу бүгүн сал көзүңүз, өңүңүз башкача болуп турат. Бир чай дамдайын, анан атамдыкыга бардым эле, энемдикиге зор дары табып келген экен оуттан. Ушу дарыга бир чай дамдап берейин, эне дей турган болгон экен. Кыздар, балдар, кыздарга эле айтып атат деп ойлойт мени киттеп. Кайын журтуңарды, жигиттер, сыйлагыла. Келинчек силердин эң азиз энеңерден кийин аял заты. Олорду алакандагыдай урматташ керек экен. Урматтуулар, аалымдар айтыптыр, ар кандай зор улуу эркектин аркасында эките аял болот. Бири энеси, бири аялы. Ана ошолор зор болсо, ол эркек зор болот. О, мен сени көрсөтүп коем, о, бул эле менмин, о, отвечающий дегенде ойлогум ки, менин дагы энем кудду ушундай келин болгон деп. Ошол үчүн энеңерди бир колго, келинчегиңерди бир колго алып, ушунчалык алпештеп сыйлашка үйрөнгүлө, урматтуу жигиттер. Анан эркек адам майда сөз болбойт, киришкек болбойт. Анын баскан турган көйнөгү жүргөн турганыга эмес, силер өзүңөр жакшы иштеп таап, жакшы пейилди күтсөңөр, зор эркектин алдында жаман аял болбойт. Арузат аялдын алдында жаман эркек тура албайт. Өздөрүнөн эле жакшы көрүп, жакшы болот. Бир ыр бар экен, сени көрүп мен тазарып баратам, арузатым деген. Бул ырларды силер жакшы билесиңер. Ошого ушундай болушка өзүңөрдү даярдагыла. Эң акырында баарыңар, Кудай кааласа, мына ушу сабактарым силерге түбөлүк сабак болсун. Кайсы жерде студент болосуңарбы, иштейсиңерби, Россияга барасыңарбы, дыханчылык кыласыңарбы, шоферлук кыласыңарбы, агайдын тапшырмасы: мен авал профессионал адис болом, экинчиси жакшы ата болушум керек. Ал үчүн биринчи ичпеймин, чекпеймин, жаман жолго жүрбөймүн, бирөө жөнүндө жаман ойлобойм, өзүмдү азыртан сактаймын деп. Немеге еврейлерден 55та Нобель сыйлыгынын лауреаты чыгыптыр? Орто Азиядан битте чыкпаптыр. Анткени ата болуш үчүн олар эс тарткандан даярданат экен. Ичпейт, чекпейт, жаман тамакты, уурулукту, жаман сөздү сүйлөбөйт экен, ашыкча сөз сүйлөбөйт экен. Кыздары дагы ушунчалык өзүнү таза сактайт экен. Япондордон эмнеге эстүү адамдар көп чыгат десе, Японияда почти что детсад жок экен. Баардыгы эне баланы өзүм тарбиялашым керек. Катта энесигеден көбүрөөк ушу бала үчүн 3, 4, 5 жыл отпускка берет экен өкмөт. Биринчи генофондду тазалашыбыз керек. Ушул үчүн мен силерге мына энди сөзүмдү жыйынтыктаймын. Эките зор сабагымды силерге подарка кылып, аттестатыңарга белек кылып бердим. Эң акыркысы, ата болгула, айлайын, эне болгула, той, ЗАГС күндөрүңөрдү ушул сөздөрдү эстегиле. Бири бириңерди жоктогула. Ошол тойлоруңарга министр болсоңор келип кеткиле, академик болсоңор устазыңарды эстегиле, мына эжекейлериңерди чакырып, анан кийин ата энеңерди эстегиле. Эң башкысы, адам болгула, адамгерчиликтүү болгула. Агай, үйлөнсөм, анан жакшы келин болом дебестен, уже бүгүн ушул лекциядан кийин уже мен силердин күлүп, мээримдүү тиктеп турганыңарды көрөйүн, күлүп, мээримдүү эркек жигит болгонуңарды көрөйүн. Анан ичимде алыстан көрүп айтам: мына, кудайга шүгүр, менин өткөн сабагым иштей баштады деп ичимден билип, силерди дуба кылып отурам. Ушу менен акыркы сабагыбыз бүттү, балдар.